6 соток жер ала турган болсоң, 2 сотигин бекер, бонус катары кошуп берет. Мына ушундай акцияны уктуңуздар беле? Амансыздарбы, жалпы кыргызстандыктар! Кармаган орозоңуздар кабыл болсун. Кимде ким Ош Өзгөн трассасынан жакшы, тегиз жерден жер издеп жаткан болсо, бул видеону аягына чейин күзөтүп барыңыздар. Жер издегендерге бул видеону жөнөтүп койсоңуздар дагы жакшы болот, достор. Эми азыркы учурда биз Ош Өзгөн трассасы 30 Адыр айылынын центринден өткөндөн кийин бир аз Кара Дөбө айылы келет. Андагы светофордон жолдун боюдагы сол тарапка бурула турган болсоңуздар, 150 метрден кийин мектеп келет. Мектеп мына ушул, туугандар, бул №9 Тешебаев мектеби. Ошонун эле күн чыгыш тарабындагы бет маңдайында ушул тегиз жер тилкеси буюрса сатылат. Баасы 2 миллион сом, кеми болбойт. Тоголок такап эле боло турган жерин айтып койду, достор. Соодалашуу жок, достор. Ошол 2 миллион сомго бааланды, сатылат. Сиздерге насип кылсын. Суу, светтери келген. Сууну мына кошунадан же могул үйдөн тартып алсаңыздар болот таза сууну. Суга суу кеңири. Анан эми жолго жакын, мектептин тушу болгондугу үчүн бизнеске ылайыктуу кылып, ушу мектеп бар жерде дүкөн ачып койсо, баардыгы эле утат го. Ичине дүкөн ачып койсоңуз, күнүмдүк тиричилигиңизге киреше кирип турат. Мына мектеп, чоң эки кабаттуу мектеп бар экен. Мечит, мектеп, бала бакчалар бүт баарына жакын. Бул Сарыбаев Арзыбай 10-даректеги үйдүн алды тарабында жайгашкан. Бөлүнүп сатылып атат. Документинде 6 сотик. Негизи 6 сотикти документ кылып сатам деген экен, кийин кайра ойлонуп, 8 сотик эле кылып сатайын дептир. Кааласаңыз, 8 сотикке документ тууралап алсаңыз болот. Мынакей, тегиз жер, достор, сонун бекен. Сиздерге насип кылсын. Агарыңыздар, көгөрүңүздөр, өнүңүздөр, өсүңүздөр. А көчө тарабында болсо, жолдор азыр эми кеңейтилип атат го. Кокус бул жер дагы кеңейтиле турган болсо, 1 же 2 метрге чейин жанагы чыгып берилесиз, мындай ичкери кире бересиздер, бирок сиздер уткурбайсыздар. Жер негизи могу жерден башталат, бул жагына. Ал жагы ошончо кеңири, достор. Эми негатив жазбаңыздар, туугандар. Ачык ачык боло турган жерлерин көрсөтүп койдук. Мына, көрдүңүздөрбү, 34гө 18 экен, бул жагы 43 экен, бул жагы 15 экен. Казыктарын кактырып, сиздерге өлчөтүп берет. Келип аласыздар, жыргайсыздар да. Бул бурчтан баштап тетиги жерге чейин болуп калат, могу ушул жерге чейин болуп калат, туугандар. Бул жерде бир тоок кепе бар экен, ошонун берки бурчуна чейин болуп калат, туугандар. Насип кылсын. Мындай акцияны укпадыңыздар беле? Жетишип калыңыздар. 6 сотик ала турган болсоң, 2 сотигини кошуп берет. Жалпы 8 сотик жердүү болуп каласыздар. Насип кылсын. Бул видеону ошо жер издегендерге жөнөтүп коюңуздар. Мектептин тушу, сонун жайда. Жандаңыздар.